Саламатсыңарбы балдар? Биз аналогияда көп кездешкен суроолор менен иштейбиз. Кандай дейбиз? Мисалы үчүн бизде аналогияда баардык байланыштардын түрлөрү бар. Мисалы үчүн биринчи биз билишибиз керек, өзгөчө эмнени билишибиз керек? Байланыштын түрүн билишибиз керек. Эгер байланыштын түрүнөн адашсак, анда ката кетиребиз деген сөз. Эми карап көрөбүз балдар. Мисалы үчүн таң түш деп бериле турган болсо, мисалы биз көбүнчө иреттик байланыш экенин билип атабыз. Бул демек иреттик байланыш. Иреттик байланыш деген мындай эрежелер менен ишке ашат балдар. Бир нерсенин башталышы, анан аякталышы, же болбосо аякталышын берип кайра башталышы, же болбосо ортосун анан аякталышын, же болбосо башталышы менен ортосун бериши мүмкүн. Демек ушундай сыяктуу эрежелердин негизинде келет. Силер ойлоп калышыңар мүмкүн, дайым эле мисалы үчүн таң болот, анан түш болот, анан кеч калат деген сыяктуу. Демек ошо ортосунда калып кетип эмес, бир аз башкачараак ой жүгүртүп коюшубуз керек. Мисалы үчүн таң менен түштүн жалпылыгы бул жерде күн боло турган болсо, күндүн башталышы биринчиси, анан кийин ортосу берген экен демек берилишинде. Андан кийин 5-6 дей турган болсок, 5-6-нын жалпылыгы сан. Сандын башталышы 5 менен башталбайт, 6 менен ортосуна жетпейт. Демек бул туура эмес жооп болуп эсептелинет экен. Асы эми Б'сын карап көрөлү. Жекшемби, дүйшөмбү дей турган болсок, берилишинде башталышы анан ортосу берилген. Эми карап көрөбүз. Жекшемби аякталышы, дүйшөмбү башталышы болуп калгандыктан бул таптагыр мүмкүн эмес деген жооп, бул дагы туура эмес жооп экен. Эми март, апрель дейбиз. Март менен апрелдин жалпылыгы бул деген жаз. Таң менен түштүн жалпылыгы бул күн. Күндүн башталышы менен ортосу берилди. Эми жаздын биринчи айы менен ортоңку айы берилди. Демек башталышы менен ортосу. Андан кийин кыш, күз дей турган болсок, бул экөөнүн жалпылыгы жыл. Жылдын башталышы берип атат, бирок күз ортосу эмес, бул аякталышы болуп калган экен. Демек бул туура эмес жооп. Демек туура жооп bizde В варианты. Иреттик байланышка келгенде бир аз логика кандай берилди, ошого жараша иштеп көрөт экенбиз. Андан кийин балдар, бул экинчи мисал түр байланышы. Түр байланышы дегенибиз бул сомодо өтө көп келүүчү суроо. Мисалы үчүн жалпы анан конкреттүү болуп келиши мүмкүн. Же болбосо конкреттүү анан конкреттүү болуп келет, же конкреттүү анан жалпы болуп келиши мүмкүн. Бул ушундай түрлөрдүн негизинде келет. Демек биз мал деген өзүнчө бир түркүм бар. Мал деген түркүмдү элестеткенде биз кой, уй, же болбосо топоз, эчки ушулардын баарын биз мал деп айтабыз. Эми сомон логикасына багыт ала турган болсок, мал деген бул жаныбар. Эмен дарак бул өсүмдүк. Ал эми берилип атат конкреттүү анан жалпы. Эмен дарак конкреттүү анан жалпы. Ал эми чымын ары дей турган болсок, конкреттүү курт-кумурскалардын эки конкреттүү түрү берилген. Кайың, токой дей турган болсок, бул орун байланышы, бул такыр түр байланышы эмес. Демек бул дароо жок болот. Конкреттүү бул да дароо жок болот. Эми арстан, жырткыч. Арстан конкреттүү, жырткыч жалпы болуп берилди. Эми карап көрөбүз. Эгерде мал деген түркүм, мисалы үчүн балдар, жаныбар деген чоң топ экенин билебиз. Жаныбардын ичинде бир мал түркүмү бар, же болбосо жырткычтар түркүмү, же болбосо канаттуулар түркүмү болуп, суудагы жашоочулар түркүмү, түркүм болуп бөлүнүп кетет. Эгер берилишинде кичинекей түркүм бериле турган болсо, астынан да кичинекей түркүм алышыбыз керек. Салыштырып көрөбүз. Мал чоң түркүмбү же жырткыч чоң түркүмбү? Жырткыч чоң түркүм болгондуктан муну албайбыз. Себеп дегенде мал бир аз сандагы малдардын жыйындысы, үйдө багылган. Демек туура жообу асы. Эгерде жаныбар берилип атса да эмнесинден өсүмдүк алып атат деген суроо болушу мүмкүн, бирок деген маселе бар. Себеп дегенде мал деген кичинекей түркүм болду. Ал эми дарактагы өсүмдүктөрдүн ичинде өсүмдүктөр, дарактар, бадалдар, жалбырактуулар, эне жалбырактуулар деп бөлүнүп кетет. Дарак бул бийик өскөн дарактардын түрү, ошондуктан кичинекей түр катары дарак, эмен деген алабыз, жырткыч деген чоң топ болгон үчүн муну албайт экенбиз. Эми бул түр байланышы. Кийинки мисал келтире турган нерсебиз бул деген сыпат байланышы балдар. Сыпат байланышында бакчанын бул сыпат байланышы. Сыпат байланышы дайым эле туруктуу сыпат болуп келе бербейт. Бул өзгөрүлмө сыпат. Бакча дайым эле алмалуу боло бербейт, бирок бизге берди алмалуу бакчаны берди. Демек бакчанын алмалуу экенин билип атабыз. Аллея жаш экенин билип атабыз. Жаш аллея экен. Бул да сыпат байланышы. Парктын эмендүү экенин билип атабыз. Кандай экен? Эмендүү экенин билип атабыз. Ал эми тайга жыш экенин билип атабыз. Ал эми
токой карагайлуу бул дагы сыпат байланышы. Эми карап көрөбүз. Бул да ошол сыяктуу бул түркүмдөргө жараша болот, же болбосо анын адам тарабынан жасалдыбы, же табигый жол менен жасалдыбы. Мисалы үчүн тайга деген чоң топ болот. Бул ошондуктан туура келбейт. Ал эми токой деген чоң, табигый, ошондуктан да бул туура келбейт. Алея жаш дегенибиз берилишине жакындабай калды. Демек туура жообу Б варианты. Парк эмендүү экенин билип атабыз. Бул жерде конкреттештирилген. Ал эми алмалуу экенин билип атабыз, конкреттештирилген. Жыш дегенде белгисиз эмне менен жыштык сакталгандыгы, ал алмалуу, же болбосо карагайлуубу, же болбосо арчалуу, тайгабы белгисиз. Ал эми жаш дегенибиз дагы ошол сыяктуу болуп кеткен. Анан карагайлууну эмне себептен алган жокпуз деген суроо пайда боло турган болсо, балдар, токой табигый жол менен жасалган. Ал эми бакча, алмалуу парк дегендер бирөө тарабынан жасалган нерселер болгондуктан жакындашып кеткендиктен туура жообу парк эмендүү болуп калган. Дагы ушундай мисалдардан келтире турган болсок, балдар, биз курам байланышын келтирели. Мисалы, курам байланышы биз билебиз, баардык нерсенин курамы бар. Мисалы үчүн мебелдер, орусча айтканда, кыргызча айтканда эмеректердин баардыгы жыгачтан жасалат экенин билебиз. Же болбосо имараттар кирпичтен, же болбосо дагы бир нерседен жасалат экенин билебиз. Эми кагаздар дарактардан жасалат. Китептер ошол кагаздардан жасалат экенин билебиз. Же болбосо кийимдерибиз, бул биздин кийип жүргөн кийимдер чүпүрөктөн, же болбосо материалдан жасалат экенин билебиз. Демек, ар бир бизди курчап турган зат бир нерсенин составында бир нерсе бар экенин түшүнөбүз. Мисалы үчүн курам байланышы. Курам байланышына келгенде да өзгөчө ошондойго көңүл бурабыз. Мисалы үчүн жүзүм мейизди ала турган болсок, жүзүм мейиз берилишинде. Ал эми берилиши андан кийинки варианты алма как. Б вариантында сүзмө курут. В вариантында ун, нан. Г вариантында эмерек, жыгач дейли. Эми карайбыз. Бизде берилип атат баардыгы курам байланыш. Жүзүм мейиз дей турган болсок, мейиз жүзүмдөн жасалат экенин билебиз. Как дей турган болсок, алмадан жасалып атканын билип атабыз. Сүзмө курут десе, курут сүзмөдөн жасалат. Нан ундан жасалат. Эмерек жыгачтан жасалат. Демек, орду алмашып калган шартта биздин варианттарыбыз туура эмес болуп калат. Дагы бул туура жоопко жакын эмес болуп калат экен. Эми бизде 3 вариант калды. Эгерде курам байланышына келгенде, бул да жерде дагы мындай, балдар. Курам байланышына келгенде логика жүргүзө турган болсок, жасалыш жолуна да карап көрөбүз. Аны кандай жасалат? Андан тышкары жакындыктарын карайбыз. Мисалы, баардыгы курам байланыш болду. Ун, нан дей турган жүзүм мейиз катырылып жасалат. Ал эми ундан нан ал бышырылып жасалгандыктан бул дагы жокко чыгат. Эми бизде эки жооп бар. Көбүнчө деген балдар ушу алма как дегенди алышат, бирок бул тузак вариант болуп эсептелет. Себеп дегенде, алма как дегенибиз бул жалпылык. Мейиз деген конкреттүү. Биз мейизди жүзүмдөн гана алабыз. Ал эми какты биз алмадан гана ала албайт экенбиз. Демек, кургатылган жемиштин баары жалпы аталышы какт болуп эсептелет экен дагы. Сүзмө курут туура жооп алып эсептелет экен. Курут бул сүзмөдөн гана жасалат. Анын үстүнө бул конкреттештирилген аты катырылып жасалат, жасалыш жолу окшош. Бул өсүмдүк болгону менен бул да азыктын түрү катары кеткен. Ал эми муну алыстатып жиберген нерсе бул жалпылыкта болуп жатат, балдар. Демек, туура жооп катары сүзмө курут алат экенбиз. Ушул сыяктуу суроолор менен билгиңер келсе, бизге мени жакын болгула. Дагы суроо жазалы. Мисалы үчүн, ак кагаз. Демек, башында эле берип атабыз, сыпат байланыш экенин билип атабыз. Сары кагаз мисалы. Бүктөлгөн кагаз.
Булганган кагаз. Тесинде таза кагаз. Таза кагаз. Эми карайбыз. Бул сыпат байланыш экенин биле атабыз, анын ичинде өзгөрүлмөлүү сыпат байланыш экенин биле атабыз. Бул жерде өң берилип атат. Көбүнчө балдар ак кагазды бул таза кагазга салыштырып жүрүшөт. Эгерде бизге булганган кагаз бериле турган болсо, анда биз таза кагаз алмакпыз. Же таза кагаз бериле турган болсо, анда булганган кагаз алмакпыз. Анын абалын көрсөтүп атат. Бүктөлгөн кагаз анын кантип жасалгандыгы жөнүндө кантип бүктөп салгандыгы жөнүндө болуп атат. Ал эми сары кагаз бул өң болгондуктан туура жооп катары биз сары кагазды алат экенбиз. Бул синонимдештирип салыштырбайбыз. Бул өң берилип атат, өңдү алабыз. Демек дегенде тазалык бул акка да таандык нерсе эмес, балдар. Тазалык бул сарыга да таандык. Сарынын тазасы болот. Тазалык бул карага да тиешелүү. Кара кагаздын да тазасы болот деген сыяктуу бул сыпат байланышына ак кагаз берилсе, биз сары кагазды алат экенбиз. Эми балдар сүйлөм толуктоодо. Сүйлөм толуктоодо балдар айрыкча акыркы убактарда бизде деген кандай деп айтсам, мурда көбүрөөк логика жумшаган, же болбосо өтө татаалдаштырып келген болсо, биз азыркы убактарда мындай кыргызча сөздөр, балдардын атайын кыргызча билүүсүн талап кылган сүйлөм толуктоолор болуп атат. Мисалы үчүн, мен айылдын мурабымын деп койсо, биз мурап деген сөз үчүн дагы бизде сүйлөм толуктоону ошон үчүн алган. Себеп дегенде, мен айылдын мурабымын деп койгондо, биз көпчүлүк балдар мурап эмне экенин билбей калышы мүмкүн. Ошондуктан мен бул мезгилде гана эс алам деп койгон. Анан биздеги 4 мезгилде алып койгон. Бирок биз кайсы мезгилде алышыбызды билбей калышыбыз мүмкүн. Себеп дегенде, биз мурап деген эмне экенин түшүнбөйсүк. Ал эми ошондуктан балдар, биз сүйлөм толуктоо иштегенде сөз байлыгыбыз, ошондой эле кыргызча сөздөрдү канчалык деңгээлде билебиз, ошону карашыбыз керек. Анан логика жумшалат, албетте логика да бар. Мисалы үчүн, айылдын мурабы кайсыл убакта эс алат? Анткени мурап деген сөз суугатчы. Суугатчы болгондуктан ал көбүнчө кайсыл мезгилде эс алат? Бул деген кыш мезгилинде эс алат. Себеп дегенде суугат иштери өзгөчө кыш мезгилинде токтойт дагы, жаздан баштап күзгө чейин суугат иштери башталгандыктан ал көбүнчө кыш мезгилинде эс алат дегенди түшүндүрөт. Же болбосо мындай деп айтышта мүмкүн. Эмнегедир анын эти карайып калат десек, көрсө аны сойгонго чейин кармоо керек турбайбы деп суроо берген. Ал эми бизде сойгонго чейин кармаш керек, кайсы малды? Кандай малды кармашыбыз керек? Же болбосо биз эмнеге бул жерде сүйлөмдүн өзүнүн логикасын түшүнбөй кала турган болсок, жообун таппай калышыбыз мүмкүн. Себеп дегенде варианттарында асында кой, бысында топоз, бысында кек, гысында жылкы, же болбосо тай деп бериши мүмкүн. Эми биз билебиз, эмне эле бул малдын эти карайып калат десе, аны сойгонго чейин кармаш керек турбайбы? Кармаш керек дегенде биз деген багуу деген сөздү да түшүнүшүбүз керек, түшүнүп алышыбыз мүмкүн. Жок, биз багууну айтып аткан жок, бул жерде кармап алып союу жөнүндө сөз болуп атат. Биз койду кармап туруп анан соет. Анан топозду да биз кармап туруп анан соебуз. Ал эми жылкыны да биз кармап, анын бутун байлагандан кийин гана соебуз. Ошондуктан алардын каны сыртка чыгып кеткендиктен алардын эттери кызыл бойдон калат. Булардыкы кызыл болуп кетет. Ал эми кийикти биз кармап туруп сое албайбыз, аны деген атып салабыз. Атып салгандыктан бул жерде атуу аркылуу ишке ашкандыктан мунун этиндеги кан сыртка чыгып тарабай калат дагы, кан ичинде калып калгандыктан кийиктин эти карайып калганын себеби ошондо экен, балдар. Биз жалаң эле кыргызча сөздөрдү көбүнчө балдар кыргызча сөзгөрдө деле куруп кетпегиле, өтө кыргызча калып кетиптир, мен түшүнбөй калам го деп коркпогула. Бизде бул жерде логика дагы, анан кийин биздин жашоо турмушта колдонулган эле сөздөрдүн жыйынтыгынан жасалат. Балдар, сүйлөм толуктоо келгенде өтө кылдатпогула. Сүйлөм толуктоонун жообун табыш силердин сөз байлыгыңарга жараша канча жакшы билсеңер, ошончо оңой болот. Андан тышкары байламталар менен келген сүйлөм толуктоолор бар. Байламталарга келгенде, мисалы үчүн, себеп натыйжа байламтасы, же болбосо каршылагач байламта. Сүйлөм толуктоо кайсыл учурда татаалдашып кетет. Мисалы үчүн, бирок байламтасы,
бирок байламта же болбосо карабастан. Ошентсе да. Анткени менен мисалы. Ушул сыяктуу жана башка ушул сыяктуу байламталар менен келгенде сүйлөм тоокто минус болуп бараткан сүйлөм тоокто плюска айланат. Ал эми плюс болуп бараткан сүйлөмдө ушундай байламталар келгенден кийин биздики дароо минуска айланып кетиши мүмкүн. Өзгөчө балдар сүйлөм тоокто келгенде биз байламталарга маани беришибиз керек экен.